Саламатсыздарбы? Мен сиздерге үч теректен больницасын эмесин жөнөтөйүн WhatsApp'ыңыздан. Мен интернетимден алдым да, кандай дейсиздер? Ошого жөнөтүрөй, ошону үч терек эмесин эметириңиз, больницадан чакырсаңыз скорыйда 500 сом, 5 литр эменин акчасын төлө дейт жана бензиндин акчасын. Азыр мен сиздерге жөнөтүрөйүн, ушул мен эмеден мынагы интернеттен таптым да сиздин номеруңузду. Кандай дейсиздер? Ушуну бүт эмеге таркатыңыздарчы суранам кимди. Ушуну бүт эмелерге таркатыңызчы суранам сиздерден. Үч теректи мындай порядка келтирип койсунчу. Чакырсаң эле болду 5 литр бензиндин акчасын алышат. А көрсө мынан төздөрү акчаны алып жешип бензин сатып мынан тебеп турушат. Булардын эмне караган киши жокпу? Суранам ким болсо да алтыным суранам. Баарыңардан суранам. Жардам берип коюшуну эмет. Больницанын үч терек айлы, больницанын талондору. Бүгүн акыркы число. Орозго 22:05 ушунча талон алып калган экен. Көп, аябай. 2 күндөн бери келип сатып түгөтө албайчат. Дагы бар. Ошон үчүн үч теректин элдер билиш керек, чалганда барыш керек, монча талонун артырып калып сатпаш керек. Пачка бүт. Orada, sıva sıva sıva. Güt o şunlar. Güt olmaz. Güt, kaç kendi. Tonla lan. Tamam. Minusu. Şterek, skori, pomaş. Talon durdu. Kanisterlep taşı açat. Вот, первый факт. Şu cengil maşınlarına da ta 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 bala gel ta bala apırla gayet et talon boyunca. Şunda işterek 50 skori pomoş çakırgandan barbasa hızlı çıkılıp Moğolden'i kol koğarmakla. Ушул эже талонун баарын сатканы ушул эже. Талонун берип атат, акчасын алып атат. Бир экөөнү сатса мейли эле. Тонналап сатып атат, тонналап. Мынакей бияка дагы айтып, бияка да перлагайт этип талонун сататат бияка дагы. Мындай. Бул эже дагы бекеге ишке кирип алды, талон сатыпты кой. Келген машиналардын баарын айтып, бирде талон сатып иштеп жүрөт эже. Талон аласыңбы? Жок. Талон аласыңбы? Жок. Талон аласыңбы? Жок. Алып кой дейт. Артына алып келдик. Мына бул эже бердиги жашы болгон. Келген клиенттерге бырлаа кетет. Статат ушул жерде 1 сааттай турду. Келген клиенттерге айтып атат. Кассага келип кассага айтып атат. Кандай пенде болсо дагы Аллах ыраазы болсун. Жардам бергениңе чоң рахмат. Ушуну ошо эмелерге, журналисттерге жеткирип койгонуңа чоң рахмат. Кимиси болсо рахмат. Алтыным порядка келтирип койсун, рахмат кагылып кетейин. Кимди болсо рахмат кагылып кетейин. Майли.